Саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр. Назарыңыздарда жаман абалда жакшы кабар издеген бүгүн 24 маалымат топтому. Саламатсыздарбы. Азыр биз Стамбул аэропортунда саат 3-тө Кыргызстанга уча турган Turkish Airlines учагын күтүү залында бардык кыргыз мекендаштар олтурат. Кеч болсо дагы кыргыз мекендештериңерди тилегин, ой максатын, ошо мекенине болгон кусалыгын кете албай жаткан айрым адамдарга жардам берип, ушундай чартердик рейсти уюштуруп, Кыргызстанга алып кетип жатканыңыздарга чоң рахмат. Аман эсен жетип алалы. Чоң рахмат Жеңишбек мырза. Замандаш партиясына жана Жеңишбек мырзага терең ыраазычылык. Аман эсен жетип алалы мамлекетибизге, өзүбүздүн өлкөбүзгө. Чоң рахмат. Салам алейкум, рахматуллахи. Вот, братья и сестры, от коронавируса умершие приехали в больницу, вот так, как дров завалили друг на друга, субханаллах. Вот так обращаются с людьми. Конечно, будешь переживать потом за братьев и сестер, субханаллах. Мы должны сейчас забрать два брата. Невозможно найти, как? Ассаламу алейкум warahmatullahi wabarakatuh. Иншаллах опять мы едем и обращение в Казань. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатуху. Я ихватуль му'минин. Тебя, ты кыргыз, казак, узбек, русский, не имеет значения. Все мы вернемся к нашему Господу. Посмотрите назад. Мы везем 4 братьев и сестер. Там есть и сестра, и брат, который умер. И для нас не имеет значения, какой он из нации, русская, кыргыз, узбек. Послушайте нас, субханаллах. Когда мы объединимся, не надо любить за то, что он кыргыз, не надо любить за то, что он узбек, или казах, или русский, я не знаю, таджик. Но надо любить за то, что он человек, за то, что он сын Адама. Баракаллаху фикум. Давайте быть людьми, в конце концов, поклоняться Аллаху. Очень скоро, мало времени остается, братья и сестры. Надо успевать совершать хорошие и благие дела. Любите своих родителей, целуйте их, обнимайте, мойте им ноги. Сколько людей не могут этого сделать, потому что они похоронили своих родителей. Уважайте своих мужей, сколько сестер ходят без мужей. Воспитывайте должным образом своих детей. Сколько людей ходят без детей. Субханаллах. Кто будет? Аллаху Аталя говорит в Коране, скажи, Мухаммаду говорит, скажи, если вы любите Аллаха, то следуйте за мной, и тогда Аллах полюбит вас. Если бы вы знали, какие сунны посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, прекрасные, то, что даже вот эта болезнь происходит из-за инфекции, он научил нас. Утром просыпаешься, ночью ложишься, все, с утра до вечера это есть ибадат, это есть религия ислам. И посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, обучил всех нас. Просто бери и делай, все, больше вопросов не надо. Зачем мы доводим ситуацию до предела, братья и сестры? Баракаллаху фикум. Будьте богобоязненными, будьте искренними, очищайте сердца. Мы по-любому будем отвечать за наши поступки, за хорошие деяния и за плохие деяния. Но давайте, в конце концов, делать хорошие деяния. Баракаллаху фикум. Любите друг друга. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракату. Друзья, всем ассаламу алейкум. Я сейчас хочу обратиться к коменданту города Бишкек и к министру внутренних дел. Уважаемые руководители силовых структур, сегодня в нашем городе начался рейд по выявлению штрафов ПДД и выдворению автомобилей штрафников на штрафстоянку. У меня лишь один вопрос.
зачем вы мучаете людей на фоне и без того бедственной обстановки? Люди и так озлоблены. Я, конечно, все понимаю, вы не справляетесь, хотите сократить количество машин в городе. Но такие карательные методы никогда не приведут к желаемому результату. Вчера, к примеру, одного из наших водителей-волонтеров остановили и хотели выдворить его автомобиль на штрафстоянку. Все очень просто. Этот парень ездит на арендованной машине, заливает за свои средства бензин и возит совершенно бесплатно медиков, которых вы не обеспечили транспортом. Получается, что он хочет помочь государству с беспрецедентным наплывом социального недовольства, а ему ломает его протянутую руку. Отдельный вопрос. Что делать медикам, которые остались на дороге? Что делать людям с тяжелыми болезнями, которым нужны обязательные процедуры для жизнеобеспечения? Что делать людям, которые голодают? Не побоюсь сказать, что вы своими действиями бросаете тень в первую очередь на президента. Президент говорит одно, вы делаете совсем другое. Люди никогда не скажут, что вот, вы такие-сякие. Скажут, что президент дал вам такие указания. Вы своими действиями повторяете ошибки своих предшественников. Я лично видел, как в подобной же ситуации режим Бакиевых мучил наш народ. Правительство говорит об экономике, но без внутреннего стабилизатора наша экономика просто рухнет. Сами задайтесь вопросом, откуда у человека, у которого чуть ли не на кусок хлеба не хватает денег, могут быть деньги на уплату штрафов? Скажу открыто. Президент и народ едины в борьбе с общей угрозой, но ваши драконовские меры вносят огромный разлад. Я вас искренне прошу, от лица всего народа, пересмотреть ваши указания. А горожан я хочу попросить не проявлять агрессии и не грубить сотрудникам силовых структур. Они всего лишь выполняют приказ. Мен ареже өзіңіз жөнінде таныстырып кетсеңіз бірінші. Анан қалған вопростарын берейін, Мен Мунавар Комилова Мунавар Байбабаевна. İsfanadagi birinci үй бөлөлүк дарыгерди 30 жылдан бери үй бөлөлүк дарыгер болуп иштейм. Сиздин мынау кайрылган видеоңуз резонанс жаратты да. Ошол боюнча кыскача мындай түшүндүрмө берип кетсеңиз, ал видео кайрылма негизи сизден ошо кимге кайрылуу кылгансыз, кайсыл жака багытталган? Себептен элде эки ача пикир болуп атат да, бул кыргыз өкмөтүнө кайрылган, анан ошо Америкада көз карандысыз фонддо иштеген кызыңызга кайрылган. Ошого бир чекит коюп койсоңуз ошол вопросторгочу. Мен 1 апрель күнү, мына шу 2020 жыл 1 апрель күнү Америка Кошмо Штаттарда Гофан организациясында иштаган Саипова Надира кызымга кайрылганмын. Кыргызстанга эмес, кызымга жардам сурап кайрылганмын Гофан организациясына. Ошол видео кайсыл күнү тартылган? Мен 31-да даярдап жунатканмын 1 апрель күнү. Кызыңызга жеткен. Бул негизи ошол кайрылуу фонддун талабы болгон да, чынбы? Ошондой кайрылуу болсо, анан жардам беребиз деп. Ояктан жардам болот экен деп, кызым менен сүйлөшсөм, кайрылуу болсо жардам болот апады да. Ошончо мен уларга кайрылдым. Ошо жардам болсун, зыян кылбайт деп. Ошол жардамыңыз кайсыл күнү келди ошондо сизге? 15 апрель күнү жетип келди. 15 апрель күнү. Түшүнүктүү. Эгер ошол 1 апрелде кайрылган учуруңузда сиздерде ошол биздин медиктер үчүн коргонуу каражаттары бар беле? Жок эле. Жок эле. Жок, Муратбек. Бизде ошо мезгилде эч кандай средства индивидуальной защиты жок эди. Өкмөттөн келген ошо коргонуу каражаттары кайсы күнү келди анда? 9 апрель күнү келди. 9 апрель күнү келип, бизге түштү. Таркатып берилди. Түшүнүктүү. Ошол келген каражаттар боюнча кыскача маалымат берип кетесизби? Нелер келди? Жакшы. Перчатки нестерильный 1500 пара келди. Перчатки стерильный 200 упаковкада келди. Комбинезоны келди 29 штук. Халат медицинский келди 41 штук. Чепчики медицинский 41 штук. Маска медицинский келди 1700 штукта. Градусники келди 100 штукта. Шпатели келди 7 упаковкада 100 штуктан. Дагы антисептики келди. Антисептики 1 литрлик антисептик келди. Так, канча келди? 200 штук. 1 литрлик антисептик келди. Анан дагы 40 штук баягы 350 граммлык антисептик кичигиден келди.
алар бүгүнкү күндө негизи кайсыл жакка таркатылган атат ошондо? Булар таркалды. Биринчи үй бүлөлүк дарыгерлер топуга, өзүбүз үй бүлөлүк дарыгерлер топуга ар бир врач, ар бир медсестрага халат, чепчик, комбинезону билан берилди. Ар бир кабинетке перчатки, маски, градусники, шпатель, антисептик жетерли даражада 1 литрлик данам, кичине станам кылып жакшы берилди. Анан кийин амбулаторный диагностикалык болумга дагы берилди. Буларга дагы жеткениче халат, комбинезон, айныкса баягы немеде сортировочный да отурган кыздарга, инфекционный кабинетте отурганларга халат, чепчик, комбинезону билан берилди. Калганларга дагы перчатки, маски, градусники, шпатели, яна антисептик достаточное количество берилди. Мындан тышкары дагы стоматология болумга берилди, скорийге болумга берилди, мобильный бригадага берилди. Мындан тышкары дагы Исфанагор кенишиге караштуу болгон Голба, Тайланд, Чимген, Самат дагы гейсваларга дагы берилди. Сүлүктага дагы ажыратылды, сүлүктага дагы берилди. Баягы жетерли муктарда антисептик, градусники, маски, шпатели болунду. Сүлүктага дагы. Абдан жакшы. Анан дагы бир негизги суроолор жаралып атат да. Ар кандай пикирлер айтылып атат. Бул минавар эже же кечирим сурайт, же суратат, же бийликтен кысым болуп атат, же болот деген ошол нерселерге дагы мындай өзүңүздүн ой пикириңизди айтсаңыз, кандай сизге кысым болуп атабы бийлик тараптан, же болдубу? Жок, кысым болмады, түшүнбөчүлүк болду. Башында түшүнбөчүлүк болду. Лекин мен түшүндүрүү баарына мен кызымга кайрылганымы, бул нарса эч ашыкча зыян таманы жоклугуну түшүндүрүп айтканымдан кийин түшүндүк бири-бирибизди. Бүгүн мана 16-сында медикаларга таркаткан болсок, аким өздөрү келип баш болуп, ыраазычылыгын билдирип, ачып беришти. Директорубуз менен биргеликте. Учкун Мырзакулович менен биргеликте ыраазычылыгын билдирип, ачып кетишти. Чоң рахмат эже. Сизге мен жеке Лейлектин жараны катары ушундай өзүңүздүн кесиптештериңиз үчүн, негизи сиздин кесиптештер сиздер аман болсоңуздар, бул биз эл аманбыз да. Мен Лейлектин жеке жараны катары, жеке өзүмдүн оюмдан ошо ыраазычылык билдирем. Ушундай кандай мүмкүнчүлүк болбосун, ошо жардамды тартып, өзүңүздөрдүн да камсыздаганы. Сизге чоң рахмат. Ушундай жакшы иштерди аткара бериңиздер, аманчылык болсун. Рахмат. Каналга жазылууну унутпаңыздар. Биринчилерден болуп маалымат алуу үчүн коңгуроочону басыңыз. Дайыма ден соолукта болуңуздар. Сиздер менен бүгүн 24 маалымат топтому болду.